Биздин студияга кош келдиңиз. Мына сиздин дарылар артка агышпайт деген тырмакалды китебиңиз жөнүндө кеп кылып атак. Турабыз. Эми бул китептин кантайча жаралып калганы, кантайча жазылып калганы көпчүлүктүн көз алдында өттү. Себеп дегенде социалдык тармакта бул китеп жөнүндө анда жазылып аткандар жөнүндө сиз дайым бир жыл бою кенем берип келдиңиз, жарыялап келдиңиз. Эми ушул китептин жазылышына, ушул китептин жарыялышына кандай себеп болду? Мен өзүмө бир ыкма колдондумбу десем болот, же болбосо деги эле замандын шаары менен болдубу? Мен бул китепти үзүк-үзүк кылып, кыска-кыска кылып гезиттерге, социалдык тармактарга бере баштагам. Мен ушундан баштадым да. Анан ошентип кыска-кыска болуп, үзүк-үзүк болуп жазып бере баштадым. Бул жерде мен буга чейин иштеп жүргөн баягы агым гезитиндеги айрым бир ыкмалар, стилдер десем болот, ошол нерсени балким колдондум окшойт. Бирок ошол эле учурда эң башкысы бул ата жөнүндө айтылып аткандан кийин мындай мурдагыдай башка тема жазгандагыдай тапандануу же болбосо жаза алма айтуу эмес, эң жөнөкөй чөптөн жапыз болуп айтуу маселеси болду. Анан кантип кызык кылса болот, кантип баарысы окуйт болду экен деген. Анан бирок өтпөй эле чыга баштагандан кийин мен көп пикирлерди, каалоо тилектерди уга баштадым. Тааныган, тааныбагандардан деле ушу тагы эле менин тагдырым экен, тагы эле мен өткөргөн күн турбайбы, анан эмне болду эле деген сыяктуу. Анан ушул нерсе мени мындай жана ойлоп аткан нерсем кичине ишке ашып атат го деп ойлодум. Ошо менен андан ары уланта бердим. Атам өзү болгону кесиби боюнча ветврач болгон, мал доктур. Өзүсүн райондук деңгээлде кадырлуу адам болгон, жакшы башкаруучу болгон, бир жөнөкөй айылдын колхоздун председатели, башкарма болгон. Бирок эми өзүмдү бир көкүрөктү тырмалаган да бир нерсе турду эми. Сөзсүз эле ушул ушун кичине баягы кадырлуу адамдын баары эле китеп болуп бериш керекпи деген маселе болду да. Себеби ар бизде Кыргызстанда кадырлуу адамдар райондук эмес, облустук деңгээлдеги адамдар баягы айыл деңгээлинде өтө көп. Анан ар бир эле китеп кыла берсе эмне болот дегенчи. Ушуну мен ойлондум да. Себеби ар бир ата китепке татыктуу да, ар бир ата китепке татыктуу. Анан ушул нерсенен мен бир кыйгап өтүшүм керек болду да. Анан ошон үчүн бирок мен жана айткандай бул нерсени мындай тагдырга жууруп, ошо тагдырларды айтып, ушу жалпы ушу адамзаттын бир кайгысына дагы, кубанычына дагы аралаштырып ошолорго ошолор менен бирге кылып жазуу жазсам деп ойлодум да. Эми китепти жазууда менде бир күч, мен үчүн бир оордук дебейин эми, бирок бир кол созсом бир оңой менен жетпей турган бир үч нерсе болду да. Тоскоолдук ушул бир бийик кол жеткис бир нерселер бар эле да. Анын бири ошол мен атамды көрбөй калышым. Атамды мен 2 жашымда каза болгон экен. Таптакыр эле элес калган эмес. Анан ушу такыр эзел өмүрүндө көрбөгөн атаны кантип жазыш керек деген бир нерсе, бул биринчиси. Экинчиси болсо ар бир жакшы иштин бир чыга турган өзүнүн сааты, убактысы болот экен. Мен муну ушу колума калем алып баштагандан баштап эле, демек бир жагы 20 жыл мурда эле баштасам да болмоктур да. Бирок андай болгон жок. Мен буга такыр даай алчу эмесмин, жазган сааты чыккан эмес. Анан муну айткан себебим мен бир ушул китепти жазууга жок эле дегенде бир 10-15 жыл кичине кечигип калдым да. Анткени баягы атаң өлсө өлсүн, атаны көргөн өлбөсүн дегендей, мен ушу чакан айылымда
сакалын жайкалткан керемет адамдар бар эле. Жок эле дегенде 5 жыл 10 жыл мурда. Анан мен ошол адамдардан кечиктим да. Ошол адамдардын ар бири мен үчүн казына болмок. Мен издеген кепти улап көп нерсе айтып беришмек, себеби алар атамды көрүшкөн болчу. Ийиндешип жүрүшкөн болчу. Ийиндешип иштешкен адамдар өтө көп эле. Анан мен бир жыл мурда былтыр башта кан маалда эстеп көрсөм дээрлик ошол адамдардын көзү өтүп кетиптир. Өтө эле суюлуптур, өтө эле. Анан мен үчүн экинчи маселе ушул болду. Кимден кеп чыйнаш керек деген. Экинчи маселе. Анан үчүнчүсү болсо, үчүнчүсү мен айылымда эмес, Кыргызстанда да эмес, ушу чет өлкөдө туруп калышым. Ошо жакта туруп алып, бул жакта биз аз эле убакытка келип кетип атабыз. Анан мен үчүн бияктан убакыт өтө аз болду материал жыйнаганга. Анан дээрлик 80% ишти тияктан туруп жазууга туура келди. Бул жерде негизги баягы образ бул сен, анан сенин атаң болуп атат да. Кадырбек ага ошол жанагы аз жашаган өмүрүндө артына чоң эмгек калтырыптыр. Ошол жанагы улуу кышта бир чабандын үйүнө барып, ошонун жанагы короосун бүт күрөп бергендиги, чарбанын малын кантип аман сактап калгандыгы эпизоддору, бул эми чынында эле бул жанагы Шекспирдик трагедияга деңгээлиндеги бир чоң иштер деп айтсак болот да. Анан мына китеп чыгып чыкпай эле өзүнүн ордун таап алды да. Эми мына жаңы заман шарты менен сенин китебиң кандай жазылып атканы, эмне жазылып атканы болочок окурмандарга алдын ала эле дайым болуп калды да. Бул азыркы адабияттын бир өзгөчөлүгү болуп калды окшойт э, жеңиш? Азыр биздин кылымда негедир ар бир жазуучу кичине өзгөчөлөнсөм кантип мындай олуттуу нерсе жаза алам, кантип ушу адабияттан орун табам деген нерсе болуп атат. Бирок болбой эле деги эле суроо туулат. Адабият өзү өзүнүн миссиясын аткарып бүттүбү деген жок. Бирок ал эч качан менчи адабият антип өз миссиясын атып өтөп бүтө албайт. Буга чейин доорду дагы айтыш, маселен ошол эле Чыңгыз абабызды айтып жүрүшпөйбү, болгон теманын баарын жазып салды, бизге эчтеке калтырбай деген нерсечи. Кийинки жазуучуларыбыз айтып калат го, тамшанып. Анын сыңары, бирок тема бул эзели түгөнгөн эмес. Бул түгөнбөйт дагы. Бул 21-чи кылым болобу, андан кийинки кылымда дагы адамзаттын маселеси бул түгөнбөшү керек. Бул автордун дүйнөсүнө байланыштуу. Бул каза берсек бүтпөй турган нерсе, ошон үчүн тема бүтпөйт, ошонун ыкмасы да бүтпөйт менимче. 60-70-чи жылдардагылар кандай болду? Бул советтик доордун гүлдөптүм эле сонун болуп турган учуру болчу. Бирок баары бир советтик адамдардын ичинде дагы биздин чоң СССР деген гана даңазабыз бар болчу. Болбосо ошол эле адамдык сапаттар, көрө албастык, ичи тардык бул бүткөн эмес. СССР учурунда да кайнап турган болчу. Анан ошон үчүн мен бир жолу дагы айтууга туура келди. Айылдын башчысы ошол айыл башкарган Урукья апабыздан кийинки эле ошо башкармалардан маселен санап отурсак, атам да кошо алам да. Ошол колхоздун иши деп чуркап жүрүп эле. Атам болгондо да иш убагында жумуш үстүндө отурган жерден терезеден мылтык сунулуп атылган болчу да. Ошон үчүн бул советтик доордун бир кайсы бир жагымсыз ошондогу эле бир ташпоор бир маселелери болгон да. Эми андай окуялар
болгон эмес деп айта албайбыз, болгон. Эми болгон, анан ал убагында айтылбай жабылып, көбү басылып калган. Анан эми сиз мына ушул китепти жаздыңыз, айтчу сөздү айттыңыз. Эми сиз өзүңүз каалайсызбы, каалабайсызбы мына адабияттагы өзүнчө бир белгилүү жазуучулар катарына кошулган талант болуп калдыңыз. Эми алдыда дагы кандай максаттар турат, дагы кандай ойлор бар? Мына эч ким ойлогон эмес. Бала кезде мындай элес булас калган социализмдин элесин атанын тагдыры аркылуу Жеңишбек Элигеев адабиятка алып келет деп. Кимде гана идея жок, азыр көптөр идея бар, бирок максаттарычы. Бирок аны кантип турмушка ашыруу жөнүндө да. Мен үчүн бир өзгөчөрөк бир эки таасири бар да. Бирөөсү эң негизгиси ушу сыртта туруп атканым. Мен үчүн мен ушу эки бөлөк континенттин элдерин аралашып жүрүп, ушул мага бөтөнчө өзгөчөрөк мага сабак дагы, анан таасир дагы болуп атат. Мына ушул жагынан алганда менде акыркы ушу 10 жылда түзүлгөн көп ойлорум бар. Бирсе эми жакшы иш айтылбай аткарылыш керек демекчи, мен ушу буюрса жакынкы эле мезгилдерде мен кийинкилерин силерге алып чыгам деген ойдомун. Ушу сыртта жүрүп демекчи, көп нерсе даана көрүнөткөн биз коомубуз кантип өсүп атат, эмне өзгөрүү бар деген эң эле жөнөкөй нерсе мына ар бир жолу ушу Женевадан Кыргызстанга келишим бир өмүрүмдөгү бир чоң бурулуш сыяктуу сезилет. Мен өзүмдүн иштерим боюнча дагы. Экинчиси ушу ар бир жол келгенде Бишкектин өзгөрүшү, шаардын өзгөрүп атышы, айылга бараткандагы айылдардын көз көрүнө жолдору өзгөрүп, айылдын аз да болсо турмушу өзгөрүп атышы, жаңылануу таасир этпей койбойт. Анан ушул нерсеге мен абдан кубанып, көзү толуп атат. Анан кыргыздар чын эле баягы биз өзгөчө калкпыз деп айтабыз го, бирок чынында эле бизди кармап турган, бизди эл кылып турган өзүбүздүн туугандашып жашоо, коллективдүү болуп, ошол эле азыр биз жагымсыз көрүнүш катары айтыткан той топурга көп барат деген нерселер тескерисинче, бирок бизди элди эл кылып, улам бириктирип, тагдырлаш кылып, кайдыгер калтырбай турат экен. Мен муну айткан себебим ошол биз турган жактарда ашкере кичине өзүмчүлдүк адамдардын мындай турмушуна эле эмес тагдырына өтө чоң роль ойнойт. Өтө чоң. Баягы ал жакта кандай десем, биз мындай бактысыздык деген ар бир жеке маселени карап айтканда маселелер бар, бирок бизде ушу биргелешип оокат кылуу, биргелешип туугандашуу бизди жакшы мындай жакшы таасирин берип келет да. Бүгүнкү маегибиздин каарманы Женевада жашаган жердешибиз, биздин тууганыбыз, кесиптешибиз Жеңишбек Элигеев болду. Маекти уюштурган мен Бекташ Шамшиев, Бишкек, Азаттык.